Оштун мэри Жеңишбек Токторбаевди ашыкча мактап бердик окшойт деп калдым. Себеп дегенде, кечээ бир видеосу чыкты, Ош шаарына кирип чыккан унаалардан акча алабыз, каражат чогултабыз деп бир видеосу чыгып, же адашып айтып алдыбы, же жанындагылар шуурап койдубу, же билбейм эмне болуп кетти. Эми азыр бир мисал келтириптир: Европаларда ушун мындай ыкма бар жана башка мындай өнүккөн мамлекеттерде мындай, туура, ал мамлекеттерде бар. А биз Европа эмеспиз да, биз өнүккөн мамлекет эмеспиз да. Салыштырмалуу азыр жакшы иштерди кылдыңыз. Бир аз чыдап турсак, мен ойлойм, элдин баары эле, айдоочулардын баары эле макул болуп берет, эгер ошого шарт жооп берсе. Азыр шаардын шарты жооп бербейт да андайгачы. Шаардын ичиндеги унааларга караганда сырттан келген унаалар таза болуп атат азыр. Себеп дегенде, Оштун баары талкаланып, бузулуп, чаңы асманга сапырылып, үйлөрдө имараттардын баардыгы чаң. Жамгыр жааса, ылай, батпак, шакмар, шалтак, ушундай болуп кетип атат да. Анан эми бир аз чыдап, мына жолдорду түздөп, оңдоп алып, парковкаларды түзүп, элге мындай жолдорду Европадагыдай кылып туруп, баягы кофе иче турган кылып, таптегиз кылып коюп, кеңири кылып, пробкаларды азайтып турупчу, мен кош колдоп колдойм. Мына мен ойлойм, элдер деле, айдоочулар деле өздөрү инициатива көтөрүп, өздөрү ошол нерсени төлөп бергенге макул болот эле, эгер ошондой талаптар болсочу, жолдор талапка жооп берип, парковкалар болуп, жолдо тыгындар жоголсочу, жанынан төлөп берет да. Ошо 50 сомдон эмес, 100 сомдон 150 сомго чейин төлөп бергендер болот да, менин оюмда. Анан азыр эми шаарыбыз, өзүңүз жакшы билесиз, талапка анча жооп бербейт. Ошондуктан бул оюңуздан кайтып, бул мындай пикирди буга чейин көп эле чиновниктер айтты да. Интернеттен байма бай эле чыгып аткан, ошол эле баягы Акылбек Жапаров Бишкекте айтып жүрдү, кандай сындарга кабылды, кийин өтпөй калды. Дагы Бишкектин мэрлери көтөрүп чыгып, алар дагы сынга калып, ал дагы өтпөй калды дегендей. Анан азыр эми Ошто туура түшүнүп атабыз, эми баягы жолдорду оңдоп, бюджетке акча түшүрүш керек болуп атат. Бирок ошонусуна карабастан эле азыр мына элдин төлөп аткан налогтору, башкалары деле бир кыйла болуп кетти деп ойлойм. Ошондуктан бир аз токтоп, бир аз сабыр кылып турса жакшы болот эле деген ойдомун. Бул менин жеке пикирим ошол. Анан эми элдин пикири кандай? Эгерде эл, көпчүлүк колдогон болсо, анда билбейм. Эми мен жеке пикиримди айтып, жеке өзүмдүн баракчама бөлүшүп коюп атам.